Президенттин жана министрлер кабинетинин чечимдерин аткарууну көзөмөлдөө башкармалыгы Чүй облусунда курулушу жүрүп жаткан 3 мектепке күтүүсүз барып, иш ыргагы өз мөөнөтү менен жүрүп жаткандыгын текшерүүгө алды. Аламүдүн жана Сокулук райондорунда мектеп жетишсиздиги өтө курч. Новопавловка айылында жаңы мектепке муктаждык көптөн берки көйгөй. Номер 2 мектептеги ашыкча жүктөмдүү 500 орундуу кошумча корпус чечиши керек болчу. Бирок айрым себептерден улам жумуш токтоп калган. Ушул жылдын март айында курулуш кайра жанданып салына баштаган. Эми бул жолу өз мөөнөтүнөн кечиктирилбей бүткөрүлөбү? Себеби октябрь айында ишке берүү мерчимделген имаратта жумуштун жарымы араң бүттү. Инспекторлор курулушту ноябрь айында аяктоо тапшырмасын берди. Кыйла жумушу бүттү, 40% жумуш, 40тан да көбүрөөк проценти бүттү жумуштардын. Азыр үстүн жапсак, Кудай буйруса, отделочный работаларын тездетебиз. Ошо менен биздин коюлган немеге үлгүрүшкө аракет кылабыз. Текшерүүгө алынган Аламүдүн районундагы бул 375 орундуу 2 кабаттуу кошумча корпуста пайдаланууга берилиши керек болчу. Курулушу пандемияга чейин башталып, бирок курч кырдаалдан улам жана айрым мамлекеттик органдар менен долбоордун макулдашылбагандыгынан иш үзгүлтүккө учураган. Электр мамылары да курулуп жаткан имаратка жакын жайгашкандыктан аларды көчүрүү эле жарым жылга созулган. Отделочный именно жумуштар азыркы учурда алып барып жатат. Кафелдерди орнотуп жатышабыз. Андан сырткары жыгач полдорду дагы алып келип балдарды даярдап атат, жыгач полго. Мектеп окуучуларды батыра албай калганына көп болгон. Мында сабактар 3 нөөмөт менен өтүлөт. Бирок оор кырдаал окуучуларга ыңгайлуу шарт түзүүгө жолтоо болгон эмес. Тагыраагы бир партада 3төн окуучуну отургузуу деген жок. Эми жаңы корпус ишке кирсе, ыңгайлуулуктар дагы да артып, жогорку класстар жаңы имаратка көчүрүлөт. Нынешнее здание школы у нас функционирует. Мектеп 1975-жылы салынган экен. Өзү 960 орунга ылайыкталган. Азыркы тапта 3000ден ашык окуучуга билим берүүдөбүз. Ошон үчүн имаратка муктаж болдук. Азыр 375 орундуу кошумча корпус курулууда. Жакында бүткөрүлүп берилет деп ишенип турабыз. Ошондой эле Борбор калаадагы мектептерде окутуу шарттары жакшырат. Токтогул Сатылганов атындагы номер 69-орто мектебинде да кошумча корпус курулууда. Инспекторлор жумушту сапаттуу жана ыраттуу алып барууну эскертти. Себеби 1,5 айдан бери мында курулуш материалын күтүп жатабыз деген себеп менен иш токтоп турган. Жумушчулар бүгүндөн тарта иш башталганын билдирди. Плита перекрытияны көпкө күтүп калдык. Ошондуктан жумушубуз туруп калды кичине. Бирок азыр мына бүгүн биринчи күн плитабызды алдык. Экинчи этаждын бир эле блоктукун, экинчи блоктукун дагы күтүп атабыз. Бир жумадан кийин берет эди. Бирок Гостройго рахмат, эми жардам беришет. Бизге сөз беришти, жардам беребиз деп. Жакындатып жылдырып беришсе, тезирээк алганга аракет кылып, 30 ноябрга тапшырганга аракет кылабыз. Чүй облусунда бардыгы болуп 308 мамлекеттик мектеп бар. Алардын басымдуу бөлүгү сыйымдуулугунан эселеп жогору иштейт. Быйыл билим уяларындагы ашыкча жүктүү 11 объект кыскартат. Алардын 5-и жыл соңуна чейин ишке киргизилет. Азыркы учурда 1 сентябрга биз 6 мектеп тапшырдык. Ал эми жылдын аягына дагы 5 мектеп тапшырабыз. Булар доп корпус болуп кагазда жазылганы менен өзүңүз көрүп аткандай полноценный толук мектеп, жаңы мектеп. Жалпы 100 мектептин курулушуна мамлекет 7 миллиард сомдон ашык каражат бөлгөн. Анын ичинде Чүй облусуна 701 миллион сом каралган. Биздин башкармалык тарабынан, президент администрациясы тарабынан тандалма текшерүү жүрүп жатат. Текшерүү жүрүшүндө жумушчу тобунун аздыгы белгиленди. Подряддык уюмдарга баарына жүктөлдү тапшырмалар. Ошол жумушчу топтун көлөмүн көбөйтүп, ошол объектилерди өз убагында тапшырууга берүү. Жана ошондой эле Новопавловка айылында мектептин курулушу кичине кечиктирилип жатат графигинен. Ал боюнча да мамлекеттик курулуш агенттигине дагы өзүнчө тапшырмалар берилет. Президенттин жана министрлер кабинетинин чечимдерин аткарууну көзөмөлдөө башкармалыгынын инспекторлору алдыда башка облустардагы билим берүү мекемелерин кыдырат. Нурайым Бейшеналиева, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй.